Жөнөтсүнчү, 60 жаштагылар, давай, чыккылачы деп чыгабыз, ушундай. Саяпкер Улан Батыркулов кичинекейинде ат чабышка түшүп, утуп алып, ошондон тарта атка болгон сүйүүсү ойгонгонун айтат. Ким көп атка минсе, ден соолугу чың болот да. Жокей болуп, өзү туулуп өскөн Таласта далай ат чабышты багынтып, саяпкерчиликке баш оту менен кирип, азыркы убакка чейин таза кандуу аттарды таптап, жарышка салып келет. Франция, Англия, Казакстан жана башка мамлекеттерде Барс, Аргус аттуу аргымактар менен көптөгөн гран при жеңип алганын баяндап жатып, эң биринчи сыйлыгын эстеди. Бизде, Кыргызстанда, эң биринчи машина сайылды 91-жылы, биринчи курултай. Ошол жерде 91-жылы августта 06-й автомашина уттук да ошол атым мененчи. Жубайы Айнура Эргешова менен дагы ат үстүндө жүрүп табышып калышкан. Үй бүлө 3 жылдан бери жокейлерди окутуп, чет өлкөдө да ийгиликтер жаратып келишет. Жок. Убагында саяпкерге чет өлкөгө тренер болуп иштөөгө далай сунуштар болгон.